Ассалому алейкум, урматтуу кыргызстандыктарга кайрылам. Биз эч качан мыйзам бузууга барбайбыз жана барган дагы эмеспиз. Бүгүнкү биздин мына ушул жергиликтүү элдин талабы: Кемпир-Абад бүгүнкү күнү кандай турган болсо, ошондой боюнча калсын, сууну иштете берсин, жер биздики болуп келген, биздин элибиздин жери боюнча калсын деп талапка чыгып атабыз биз, талап кылып. Туура. Ошондуктан жанагы үйдө жаткан кайдыгер болбогон Кыргызстандын элдерине кайрылабыз. Бир эле бул Кемпир-Абад Өзгөн районуна тийиштүү эмес, туугандар. Бул Кемпир-Абад кыргыз мамлекетинин стратегический объекти болуп эсептелет. Бул суу биздин келечегибиз, туугандар. Бул суу өмүр деп коет. Келечекте нефти түгөнөт, ошондо биздин кыргыз мамлекетибизге суу аябай керек болот. Туура. Ошондуктан мен чакырып кетем бийлик төбөлдөрүнө дагы, ойлонуп, жети өлчөп, бир кесишиңиздерди суранбайбыз, биз талап кылабыз. Туура. Ошондуктан жанагы өткөндөгү сөзүмдү дагы кайталайм. Скоро ратификациядан өткөзгөндө 90 депутаттын баардыгы бар, бирок баардыгы эле колдоп беришинен мен бир нерсени айта албайм. Бирок ошол колдоп кое тургандардын кулагыңарга күмүш сырга, эл соо койбойт силерди. Туура. Мен бирөөнүн атынан сүйлөп же бир саясатчынын атынан чыккан жокмун. Менин жерим, менин суум кетип атат, туугандар. Ошондуктан кыргыздын менмин деген жигиттери, суубузду, жерибизди коргой албасак, биз эртең бала чакабызды кантип коргойбуз? Бул жерде мен бийликтен эчтекени «креслоңду бошот же болбосо бийликтен кет» деп чыккан эч ким жок, туугандар. Биз жерибизди, суубузду коргоп чыкканбыз. Ошондуктан баардыгыңыздарды чакырып кетем, туугандар. Эч кандай мыйзамсыздык калтырбайбыз, биз мыйзамды талап кылып чыгабыз. Ошондуктан баарыңыздарды чакырам. Бул акция бүгүнкү күн менен токтоп калбашы керек. Эл эмне десе, биз эл мененбиз. Бизди бирөө «чык» деп чыгарган жок бул жерге. Бир саясатчы келип «Э, сен чык, мени колдо» деп чыгарган эч ким жокбуз. Ата бабабыз канын төгүп калтырып кеткен мекенди коргоп кала албасак, анда биздин жигиттигибиз каякта калат, туугандар? Мен эч качан саясатка аралашпайбыз, биз аралашкан дагы эмеспиз. Бирок жерибиз кетип атканда ушул жерге чыгып турбасак, жигиттигим өлсүн менин. Рахмат баарыңыздарга көңүл бурганыңыз үчүн. Туура. Кемпир-Абад! Кемпир-Абад! Бул жерде эл чечпейбиз, эл эмне десе, ошол. Акция күн сайын уланат. Күн сайын уланат экен. Урматтуу туугандар, келип сиздер дагы өз каалооңуздарды билдирип кетсеңиздер болот. Эртең Биздин каалообуз: Кемпир-Абад берилбейт, болду. Эртеңгиге район боюнча көлдүн жээгинде жашаган айылдар, баардыгыңар катышкыла жөө жүрүшкө. Баарыңарды чакырабыз жөө жүрүшкө. Кайсы жерден кайсы жерге чейин болот? Эми али эртең ушу шаар, бүгүн кеч келип калдык да. Мына шаарды айланып неме кылышыбыз керек. Анан Бишкекке карап анан убакыт көрсөтөм. Жол алыс. Кемпир-Абад калсын! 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 Айттык эми, жигиттер, болду бүгүн. Эртеңге чейин болуптур. Калсын! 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 Калсын!